Урматтуу кыргызстандыктар, сиздерди 2019 жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Жаңы жылда жаңы ийгиликтер. Ар бир үй бүлөдө токтук, бактылуулук, молчулукту каалайм. Ар бир үй бүлөдө наристенин үнү шаңгырап туруусун каалайм. Жаңы жылыбызда биздин мамлекетибиз өнүккөн, өскөн мамлекеттердин катарына кирүүсүн каалайм. Биздин ата-энебиз ден соолукта болуп, дайыма күлүп жайнап, ушул балдарынын жакшылыгын көрүүсүн мен тилек кылып кетем. Жаңы жылыңыздар менен.